Айзада, сага суроо берейин дегем. Кандай балдар жагат? Ой, эле Инстаграм капталдан чыгып суроо бердиңиз го. Мага мисалы, көбүнчө мындай көп нерсени көргөн, ичип көргөн, жатып көргөн, банкрот болгон, көчөдө калган, ачка калган балдарды негизи аябай сыйлайм. Анан мындай духовный жактан өскөн балдарды менен болсо сыйлап, ошолор менен сүйлөшөм да көбүнчө ошол. Эмнеге анчалык нерседен өткөн болуш керек? Эми себеби мен 18 жашар кыз эмесмин, просто гулять этип жүргөндөй, 26 жаштамын уже. Кыскасы, жашаш керек да бир өзү үчүн, ошол. В общем, жашоонун көп кыйынчылыктарын көрүп, бирок уже жашоого даяр болгон адам, э? Потому что духовный жактан өскөн балдар сени бир көргөндө эле түшүнөт да уже сага эмне жетпей атат. Ошол, ошентип ойлойм мен. А бизнес кылам, алдыга жылам, мындай максаты бар адамдарды аябай сыйлайм негизичи.